Урматтуу жарандар, 2016 жылдын 11 декабрында жергиликтүү кеңештерге шайлоо жана референдум өткөрүлөт. Добуш берүү үчүн ID-карт же жалпы жарандык паспортуңузду алып алыңыз. Шайлоочулардын тизмесине кирүү үчүн биометрикалык каттоодон өтүп коюңуздар. Жергиликтүү кеңештерге шайлоо жана референдумда шайлоочулардын өзүнчө тизмелери каралган. Сиз өзүңүздү шайлоочулардын тизмесинен 26 ноябрга чейин тактап алсаңыз болот. Көңүл бургула. Референдум жана шайлоолор үчүн 2 башка бюллетень жана 2 башка үкөк каралган. Эгер аларды алмаштырып алсаңыз, добушуңуз эсептелбейт. Жоопкерчилик менен добуш бер.